Саламатсыңарбы, балдар! Сабакка даярсыңарбы? Бүгүн кеп өстүрүү жана ийилеп чаптоо сабагы. Темасы: «Менин жакшы көргөн оюнчугум». Кана, балдар, сабакты баштаардан мурун бири бирибизге жылмаюу тартуулайбыз. Кана, балдар, айткылачы, азыр кайсыл мезгил? Ооба, туура айтасыңар, балдар, күз мезгили. Өткөндө биз көркөм адабият сабагынан «Менин апам эң мыкты» деген жомокту айтып бергем. Ошол жомокту апаңарга айтып бердиңерби, балдар, унуткан жоксуңарбы? Азаматсыңар! Бүгүн «Менин жакшы көргөн оюнчугум» деген теманы өтөбүз. Баарыбыздын үйүбүздө көптөгөн оюнчуктар бар, э, балдар? Ошол оюнчуктардын арасынан ар бирөөбүздүн жакшы көргөн оюнчуктарыбыз дагы бар. Кана, айткылачы, балдар, ким кандай оюнчуктарды жакшы көрөт? Мына бул оюнчукту кыздар ойной турган куурчактар, э. Куурчактарды кыздар жакшы көрөт. Бул болсо балдар ойной турган кичинекей машинкалар жана оюнчуктар, жыгачтан жасалган оюнчуктар бар. Бул дагы жыгачтан жасалган оюнчук, э, балдар? Эмнеден жасалыптыр? Туура. А бул болсо темирден жасалган оюнчуктар. Бул темир киши оюнчугу жана оюнчуктары жумшак оюнчуктар, ичинде жүндөн жасалган оюнчуктар булар. Кана эмесе, балдар, азыр сөздөрдүн жардамы менен сүйлөм түзгөндү үйрөнөбүз. Бул сүрөттө Буратинанын кызыл жана көк шариги бар. Кызыл шариги учуп кетти, көк шариги калды. Көк шариги дагы жарылып калды. Мына эми силер кийинки сүрөттө силер сүйлөм түзгүлө. Бул жерде куурчак эмне кылып атат? Бийлеп атат, а шарик секирип атат, а машиналар жүрүп баратат, туурабы, балдар? Кийинки сүрөткө сүйлөм түзөбүз. Бул сүрөттө, балдар, кичинекей кыз куурчагына тамак берип жатат. Ал эми бала болсо эмне менен ойноп баратат? Азаматсыңар, балдар! Ал эми бул сүрөткө өзүбүз сүйлөм түзөбүз. Азаматсыңар! Чарчады окшойт, эми эс алууга кезек келди. Зайка серенький сидит и ушами шевелит. Вот так, и ушами шевелит. Зайке холодно сидеть, надо лапочки погреть. Вот так, надо лапочки погреть. Зайка серенький, вставай, в прятки с нами поиграй. Вот так, в прятки с нами поиграй. Сабакты улантабыз, балдар. Пластилинди тоголоктоп алып, ага көздөрүн жасайбыз. Көздөрүнө ак пластилинди тоголоктоп алып чаптап, андан кийин каректерине кара пластилинден тоголоктоп чаптап алабыз. Башын чаптайбыз, андан кийин ак пластилинди тоголоктоп алып, андан кийин ак пластилинден тоголок кылып денесин жасайбыз. Кара пластилинден буттарды жасап, буттарды тагып, мына мынтип биз, балдар, кой оюнчугун жасап койдук. Силер дагы, балдар, пластилиндин жардамы менен өзүңөрдүн жакшы көргөн оюнчуктарыңарды жасасаңар болот. Сабакты бышыктап алалы, балдар. Бүгүн биз «Менин жакшы көргөн оюнчугум» деген темада сүйлөштүк. Сөздөрдүн жардамы менен сүйлөм түзгөндү үйрөндүк, аңгеме түзгөндү үйрөндүк жана оюнчуктардын көп түрлөрү менен тааныштык. Мен берген тапшырмаларды туура жана так аткардыңар, балдар. Үйгө тапшырма, балдар: «Менин жакшы көргөн оюнчугум» пластилиндин жардамы менен жасап, аңгеме түзүп, мага жөнөтөсүңөр. Саламатта калгыла, балдар!